Мен билдирүү менен кантип айтса болот? Меня огорчает то, что ты опять получил двойку. Давай постараемся и завтра исправим. Давай постараемся. В этой ситуации ребенок будет стараться, чтобы на следующий день обрадовать маму и не получить четыре. Мен ишенем, бул эки эртең кайра беш болуп каларына, это уже ответственность уже прилагается. Общая работа болуп. Өзүн алат. Эмени аласың да, ответственностьчи мен иштебейм да, действительно жумушта бошобой жокчу, мен балам ушинтип ак саат бүтүрдү. Анан жанагы ответ двойка дегенде через я сообщение белгиледи отпесе, ошондо эми мен азыр ушундай ой келди да, баладан да сураш керек окшойт да, эмне үчүн эки алып калдың, түшүнбөй атасың. Ооба, эже туура айтасыз. Болгондо эле биз жана тематикалар билип атпайбызбы? Активное слушание деп жана полный активное слушание боюнча аны биз эксперимент кылып, жана кандай практика кылып көрдүк. Анан потом уже обратную связь көрдүк. Обратную связь. Мисалы, ал жакта болсо обратная связьте сөзсүз түрдө через я айтыш керек эмес. Мага сен эки алып келгенин жаккан жок деп айтып коюу бул терс кайтарым байланышка жатат. Ошентип деле билдирсеңиздер болот. Эгер чындап айткыңыздар келсечи. Ай, бирок бул жакта болсок ошо жана конфликтке барбаш үчүн чындап эле бала өзүнө жоопкерчилик алсын десеңиз, анда бул жерде эмне деп кайсы техниканы колдонуш керек? Мен билдирүү. Мени капалантты, анткени сен ушинтип эки алып келгениң, бирок эртең бул кайра беш болуп калат деп ошондой ишенем. Вот, вот. Вот, түшүнүктүү болду, э? То есть бул жакта жолдор көп. А болгон эле биз ошо жана бөлүп-бөлүп ошону практика жүзүндө кылып атканбыз, э? Дагы кимде кандай типичный ушундай бир учурлар бар? Сен билдирүү менен айтып жүргөн. Бир эки учур айтып мен билдирүүгө үйрөнүп алыңыздар. Бул жерден жардам берели. Пока эжекелер ойлонгонча бир